айтылыш керек да, бул жөнүндө айтыш керек. Эгерде айтпай койгонго болбойт бул жөнүндөчү. Айтпай койсоң мына жазып атышат, айтпай койдуң, сен айтышың керек эле, сен тигинтишиң керек эле, сен мынтишиң керек эле. Лучше быть молодым навозным жуком, чем старой райской птицей дейт. Эгерде мен 18 жашта болсом, мен 21 кылым болуп аткандан кийин 21 кылымдын профессиясы эмес такси деген, өткөн кылымдын профессиясы такси. Ассалому алейкум, урматтуу достор, кандайсыңар? Кутмандуу кушок күнүңөр менен. Маанайыңар, ден соолуктарыңар жакшыбы бардыгы? Оорубай сыркабай жакшы эле жүрөсүңөрбү? Мен айта кетчү, бөлүшө кетчү оюм бар. Көптөн бери айтайын деп билдирейин деп жүрөм. Ушул таксовать этип Москва жергесинде эмгектенип такси кылып, анан эми кичине элге пайдасын тийгизсин деп, кичине болсо да бир аз чыгармачылык деп койсо да болот. Эми алектенип видео тартабыз. Видео тартып, чыгарып, бирге жардам болсун деп элге. Жаңы келгендерге, билбей аткандарга билсин деп. Анча-мынча наболевший проблемалар болсо, жаңылыктар болсо, ошолорду кичине бөлүшөйүн деп, ынтымактуу бололу деп Москвада иштеп жаткан таксистер ошол максатта видео тартып чыгарып келем. Кээде видеолорду жакшы көрүшөт, жакшы комментарийлер болот. Кээде видеолорду эч ким көрбөйт, комментарийлер деле жок болуп калат. Кээде видеолорду көрөт, анан көбүнчө начар комментарийлер болот. Көбүнчөсү. Эми ар бир адамдын жашоого болгон көз карашы, кандай десем, опыты ар кандай, ошо өзүнүн деңгээлине жараша кабыл алат экен ар бир адам. Айта кетчү нерсе, мен айтайын деп аткан эң башкы нерсем, кайрылуум. Видеолорду чыгардым эле, 2-3 видеону. Айтып атышат, эмне үчүн жаштарды азгырып атасың, эмне үчүн жаштар сени угуп алып, жаш балдар келип проблемага попал болуп атат депчи. Ойлонуп көрдүм бул жөнүндө, ойлонуп терең анализ кылдым. Чынында жаштар өтө көп келишет экен, көп жаш балдар таксовать этип жүрүшөт Москвада. Албетте жаш кезде энергия деген бар, күч деген бар, рискоустойчивость деген эң жогорку абалда, анан анча-мынча да акылсыздык дагы болот. Анан көбүнчө кандай десем, өзүн переоценивать этип, жаш балдар өзүнүн деңгээлин билбей, өзүн чоң ударга калтырып, өзүнүн гана эмес, өзүнүн үй бүлөсүн, жакындарын дагы туура эмес абалга калтырып калат. Эми менин жашым 28-ге чыкты, мен жаш бала эмесмин. Мен деле башыман көп нерселер өткөн, жаштык кезде көп нерселерди кылгам, көп каталарды, көп жаңылыштыктарды. Бул сөздү, бул видеону эмне үчүн тартып атам? Ушул көрүп аткан жаштар угуп калсын, туюп калсын деп, ушул мен ушул видеомду тарткан видеомду көрүп, ушул жок дегенде бир адам ошол нерсени кылбай, жаңылбай калса, мен үчүн бул чоң жетишкендик, чоң жеңиш болот. Эгерде чоң адамдар, мен куракта, менден улуу адамдар угуп атса, көрүп атса, менин сөзүм туурабы же туура эмеспи, ошону комментарийге жазып койгула. Менин сөзүмдү толуктагыңар келсе толуктап койгула. Көп жаштар келип, кандай десем, көп жаштар келип Москвага келип, неметип калып атышат, мындай правиланы билбейт, эрежелерди билбейт, анын үстүнө жаш, билим деңгээли төмөн, көп эле мисалы мектепти бүтүп эле баз өргөн, армиядан кийин баз өргөн, жогорку билим алган эмес. Бул жакка келгенде деле өзүңөрдү алып жүргөн маданиятты билиш керек. Бул жак бөтөн жер, бөтөн эл. Бул жакта эгерде закондорду Кыргызстандагыдан айырмаланат, тайке, байке, жээн дегендер жок, куда деген жок бул жакта. Кандай десем, бул жакта экинчи сорт адамбыз, эч качан бул жактын, кандай айтканда, орустар менен бир деңгээлде болуп, эгерде российский паспортубуз болсо деле, эч качан алардын деңгээлине тең келе албайбыз. Биринчиден, экинчиден ошол постоянно экинчи деңгээлде, экинчи орунда болобуз. Ошону айткым келет. Эң башкысы ушул бул жакка келбей эле койгула жаштар, желательно. Келсеңер дагы бөлөк жумуштарга эле иштегиле, таксиге чыкпай эле койгула желательно. Таксиге иштеп деле жетишесиңер. Таксиден бөлөк деле жакшы прибыльный жумуштар, өзүңөрдү көргөзө турган жактар аябай көп. Мен деле аябай кыйратканыман, ушу такси жумушу укмуш болуп аткандан таксиде иштеген жокмун. Эгерде выбор болсо, вариант болсо, мен деле бөлөк жумушка аракет кылып
бөлөк жумушту кылмакмын. Өтө рискованный жумуш, опасный жумуш. Кечке за рулем отурасың, кээде уктап кетесиң, жакшы адамдар түшөт, жаман адамдар түшөт. Ар кандай стрессовый ситуацияларга попал болосуң, психикаң жабыркайт, риск жүргүнчүлөрдү сүзүп кетиши мүмкүн, ДТПга попал болуп калышы мүмкүн. Москвада өтө кымбат машиналар жүрөт, миллиондогон квартиранын базынан кымбатта машиналар жүрөт бул жакта. Ошолорду сүзүп алышы мүмкүн. Страховка деген бар. Анча-мынча машинада страховка жок болот, анча-мынча машинада страховка бар болот. Өтө көп нерсени анализ кылыш керек, өтө көп ой жүгүртүш керек. Бул деген өтө көзүңөрдү жумуп эле Москвага барып калсам ушундай болот, ушундай болуп кетем, мен бутуман туруп кетем, аракет кылам деп ойлогонуңар жакшы. Аракет кылыш керек. Адам деген негизи өзүнүн кандай десем, өскөнгө аракет кылыш керек. Кийинки деңгээлге чыгып, жашоосун жакшыртканга аракет кылыш керек. Бирок ошол нерсени унутпагыла. Ошо айта кетчү нерсе, ошо колуңардан келсе бөлөк жумушка иштегиле жаштар. Билим алгыла, окугула, китептерди окугула. Ар кандай курстар бар, ошондой курстарга катышып, азыр 21 кылым болуп аткандан кийин 21 кылымдын профессиясы эмес такси деген, өткөн кылымдын профессиясы такси. Азыр жаңы программалар ойлоп табылып атат. Программалар жазылып атат, боттор чыгып атат. Программа нейро программирование деген бар. Ошол IT өтө өнүгүп атат жогорку деңгээлде. Ушундай программаларды таап атышат, то что мисалы водитель жок эле, машина өзү жүргүнчүлөрдү, элдерди ташый турган программалар ойлоп таап уже испытаниядан өтүп атышат. Ошон үчүн мен силерге айта турганым, жаштар, укула мени, кулаңарды салып. Эгерде мен силердин ордуңарда болсом, бекерден айтпайт, лучше быть молодым навозным жуком, чем старой райской птицей дейт. Эгерде мен 18 жашта болсом, мен азыр колуман келишинче билим деңгээлимди жогорулатканга аракет кылмакмын, билим алмакмын, көбүрөөк китеп окумакмын, английскийди үйрөнмөкмүн, кытай тилин үйрөнмөкмүн, программировать эткенди үйрөнмөкмүн, программировать эткен IT сферада билимди алмакмын. Ошондой башка тармактарды кылганды үйрөнмөкмүн. Мисалы өтө көп варианттарчы, бөлөк таксиден бөлөк. Мисалы Кыргызстанда туруп деле жакшы зарплатага иштесеңер болот, аракет кылсаңар болот, изденгиле, аракет кылгыла, билим алгыла, өскүлө, өнүккүлө. Жаштар, силердики жаш неме келечекчи. Москвага барып таксовать этсем болуп кетем, антип кетем, тигинтип кетем деген нерсе болбойт бул жакта. Мисалы токтоо болуш керек. Мен деле жаш болгом, мен деле башыман өткөн үчүн айтып атам, билген үчүн. Дос деген көп болот, тааныш деген көп болот, кыз-пуздар болот, өтө көп азгырыктар жаштар үчүнчү. Анан бул жакка келип, мисалы тиги досуң чалат, бул досуң чалат, ал жакка барасың, бул жакка барып, анан кийин ошентип жүрүп, таксовать этип жүрүп, анан кийин уктап кетип, түзөсүң, анан кийин төлөй албай кайра карызга иштейсиң, ал минуска кирип кетипчи, ал карызды төлөш үчүн. Ошентип эле жаштыгыңар өтүп кетет. Андан көрө лучше таксиге кирбей эле, бөлөк жумушка иштегиле, бөлөк направленияга. Өтө көп мисалы варианттарчы. Ошол айтып кете турган сөзүм ошол. Бул жака орусчаны билген, правила дорожного движенияны билген, Кыргызстанда таксиде иштеген опытный водительдер керек. Ошондой водительдер бул жака келип иштесе, биздин кыргыз водительдердин деңгээли дагы көтөрүлөт. Орусчаны билбей, правила дорожного движенияны билбей бул жака келип алып, өзүңөр кыйналасыңар, же клиенттерди да кыйнайсыңар. Анан кийин биздин кыргыз журтун дагы бул жака жаман көрсөтөсүңөр. Ойлойт, ушинтип понаехали, анан кийин же орусча билбейт, тантырап, анан кийин же правиланы билбейт деп, таза бизди чурка деп жаман атты көргөзбөгүлө. Силерден суранарым. Дагы алдыда дагы ушул сыяктуу видеолорду тартам. Бул чындык. Негизи бул жөнүндө айтылыш керек да, бул жөнүндө айтыш керек. Эгерде айтпай койгонго болбойт бул жөнүндөчү. Айтпай койсом мына жазып атышат, айтпай койдуң, сен айтышың керек эле, сен тигинтишиң керек эле, сен мынтишиң керек эле деп. Ошон үчүн тартып атам мындай көп негативный комментарийлерге жооп болду ушул видео. Ушундай тармактагы видеолорду дагы көп тартам. Бул видеону бөлүшө кеткиле, группаларга тараткыла, туугандарыңарга, классташтарыңардын группалаштарыңардын группасына буну уксун, көрүшсүн жаштар. Улуу кишилер дагы көрсөңөр, менин сөзүмдү толуктап, менин сөзүмдү тактап, комментарий калтыргыла сөзсүз.
эгерде бул видео жакса лайк басып, комментарий жазгыла, сөзсүз бул каналга катталгыла. Дагы алдыда жакшы видеолорду, пайдалуу видеолорду тартканга аракет кылам. Силердин кызматыңарда мен Болбукеев Жанат болдум. Дагы бөлөк видеолор көп бул каналда. Ссылкага киргиле, бул каналга кирип да бөлөк видеолорду да көрсөңөр болот. Көргөнүңөргө чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман эсен бололу достор. Ынтымакта бололу.